Алла ыраазы болсун. Ушул канча. Молодец. Эй, давай, будущий генерал. Сен өзүң кичинекей эмессиң. Камчыбек Ташиев үч эмдүү үй бүлөгө батир белек кылды. Бүгүн, 11-октябрда, Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев үч эмдүү болгон үй бүлөнү кабыл алды. Манас шаарынын борборунда жайгашкан заманбап үч бөлмөлүү батирдин ачкычын үй бүлөгө тапшырды. Неберелер кулук болсун. Ден соолуктары чың болсун. Мына биз сиздердин, биздин элибиздин, жерибизде ушундай үч эм туулганына сүйүнүп атабыз, кубанып атабыз. Аны ушу өткөндө мага ушинтип айтышкандан баягында биз бир куттуктайлы деп атабыз. Кудай кааласа, ошол балдарыбыз, кыздарыбыз жакшы болуп чоңойсун, ден соолуктуу болсун, ойноп күлүп жүрүшсүн деп бир квартира алдык эле. Мына, үч комнаталуу, жакшынакай, жаңы бүткөн үйдөн чоң квартира. Ушу сиздерге, сиз атаңыз катары сизге берейин, чоң атасына. Ден соолуктуу болсун, ойноп күлүп жүргүзүн. Жакшылыктар болсун. Иштериңерге ийгилик, ден соолук, баардыгы. Жакшылыктар болсун, э? Балдарыңыз жакшы чоңойсун, мына. Мына документ как положено дейт. Мына жаңы оолдар маселеси түштү го, мына жаңы ак үй. Ошонун жанында. Сен өзүң кичинекей эмессиң. Молодец. Кандай, жакшы эле, ден соолуктар жакшы? Бир ай болгондо областнага чакырып текшеришти. Эстери кошулуптур, 8 жыл. Жакшы. Айыл. Жакшы. Жакшы, ден соолуктуу болсун. Балдар эми жакшылап чоңойткула, ден соолукту карагыла, а? Жакшылап, Кудай кааласа, ошо биздин берген белегибиз ушу балдарга буюрсун. Ушуларга кичине болсо жардам болсун. Рахмат чоң. Рахмат, өзүбүз жардам берип караш турабыз. Айта элек да. Алла берсин. О, красавица. Бул баардыгы эле эмесинин апасына окшош. Сен атаңа окшош экенсиң, да? Рахмат дегиле. Алланын ыраазычылыгы үчүн. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Ушул канча. Молодец. Эй, давай, будущий генерал. Давай, давай. Сизден тартып сиз. Мейли, рахмат, тынч болуңуздар. Рахмат сиздерге дагы, иштериңизге ийгилик. Жакшы, жакшы. Ден соолуктуу болгула. Жалал Абад облустук төрөт үйүндө быйылкы жылдын 28-августунда 34 жаштагы Нурайым Исакова үч эмди жарыкка алып келген. Үй бүлө буга чейин Манас шаарында батирде жашап келген. Жолдошу болсо такси кызматында иштейт. Үч эмди үй бүлө Камчыбек Ташиевдин жеке каражатынын эсебинен берилген үйгө ээ болуп, кубанычтарын жашыра алышкан жок. Өзүбүз квартирада турат элек. Азыр жакшы. Аллахыма миң мәртебе шүгүр кылабыз. Ошо Камчыбек Ташиевке, баарына, ошо үй бүлөсүнө эме кылабыз. Ошо толкунданып бир аз эме болуп атам да бияктачы. Рахмат чоң. Ошо Камчыбек Ташиевке ыраазычылык билдирем. Аллахым эки дүйнө бактылуулугун берсин, үй бүлөсүнө амандыгын, тынччылыгын берсин. Ар дайым ушу элге жардамын эч качан аябай, ушинтип муктаждарга жардам берип жүрө берсин. Үч эм неберелүү болдук эле. Генерал өзү өз колу менен күлүштү, китепти тапшырды. Иштерине ийгилик, ден соолуктуу болсун. Ар дайым кыргыз элине жараган неберелерим кыргыз элине жараган жакшы неберелерден болсун деп атын Камчыбек койдум. Аталган үй бүлө үч эм менен кошо жалпы алты баланын ата энеси. Жаңы төрөлгөн уулуна чоң атасы элге генерал Камчыбек Ташиевдей кызмат кылган азамат болсун деген тилек менен Камчыбек деген ысым ыйгарган. Ал эми кыздарына чыган айымдардай акылдуу жана ыймандуу болушсун деген ниетте Камчыбек Ташиевдин апасынын ысымы Алима, ошондой эле Кыргызстандын биринчи айымынын ысымы Айгүл деген ысымдар ыйгарылган. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион».